Анатолий Чиравкин 13 январь күнү Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илимдер изилдөө борборуна буту сынып кайрылган. Анын айтымында келинчеги менен жумуштан чыгып келе жатканда жол четинен тайгаланып кулагандан улам жабыркап ооруканага түшкөн. Выходил с работы. По тротуару шли с женой. 13 январь күнү кечинде аялым экөөбүз ишканадан чыгып келе жатканбыз. Кокустан эле бутум тайгаланып кулап түштүм. Дароо тез жардам чакырдык. Анан бул жерге келгенимде доктурлар бутумдун кыр сөөгү сынып кеткенин айтып, кече операция жасашты. Спицу, на растяжку и положили в палату. А вчера сделали операцию. Кыш мезгилинин ызгаарында башкалабыздын көчөлөрүнө тоңгомуздар толуккандуу тазаланбагандыктан мындай окуялар жүздөп саналат. Алсак бул борборго кыш мезгилинде күнүнө жок дегенде 100-150 адам түрдүү жаракат менен кайрылышат. Кайрылгандардын көпчүлүгү үйгө чыгарылса, катуу жаракат алгандары стационардык дарылоодон өтүүсү зарыл. Айта кетсек, ошо сыйгалангандан, тротуарлардан, жолдордон сыйгаланып чыгылгандар абдан көп. Ал эми бул эс алуу күндөрү, ишемби, жекшемби күндөрү. Тоого чыгып, жана лыжа, андан сырткары баллон, целлофандардын үстүнө отуруп алып, жаракат алгандар андан да көбүрөөктү. Көчөнүн кайрылган адамдарын саны 94 адам кайрылыптыр. Анын деген 12 больница жаткырылып, керектүү жардамды алып атышат. Баш калабыздын көчөлөрүн узданарылтуу маселеси Бишкек шаарынын мэриясынын мойнунда. Бул суроо менен мэрияга кайрылганыбызда жооп алууга мүмкүн болбоду. Ал эми сөз болгон мекеменин расмий сайтында тазалоо иштери токтобойт, тротуарларга кум себилип. Кыскасы, бул иштер толуккандуу жүрүп жаткандыгы тууралуу маалымат жайгаштырылган. А бирок шаар тургундарынын дээрлик көпчүлүгү нааразы. Анткени иш жүзүндө басып бара жаткан адамды түйшөлткөн муздарды тазалоо аракеттери байкалбагандай. Шаардан сыртка жолдордо мына бага совсем мына тротуарлар сказаши мындай бага бир тез эле жете турган жерлерге кыйла задержка менен бараз. Анан бага жашы улгайып калган аксакалдарга, аялдарга өтө эле кыйын болуп атат. Күн жылып, кар жолдор тазаланып, ал эми новостройко элдер ташканыбызда кыйынчылык пайда болуп атат да. Кээ бир жерлер вообще невозможно өтүшчү. Жол боюнча эми мындай мен көргөндө тазаланып атат. Бирок бүт баарын кантип ушунча мен үлгүрбөйт. Муздан арылуу иштери канчалык деңгээлде аткарылып жаткандыгына өзүңүз деле күбө болуп жатсаңыз керек. Андыктан сактангандагыдай өзү сактайт демекчи, ар бирибиз өз кадамыбызга этият болсок.